Бисмилла рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн число 26 апрель 2025 жыл. Кызыл-Кыя Караван мал базарындабыз, туугандар. Буюрса, бири бирден лайкты басыңыздар, комментарий калтырып, достор менен бөлүшүп. Буюрса, саат 6:30 болду, сооданын өтө кызган жерлери. Сиздерге жалаң саан уйлардын баасын билип беребиз, туугандар. Ушул биздин байке сөз катталыңыздар. Сиздерге ар дайым пайдалуу, кызыктуу видеолорду өз убагында, буюрса, биз колдон келишинче чыгарып турабыз. Мына, туугандар. Малдар өтө көп экен. Эки болуңуздар. Канча бердиңиз? 55 миң. Мынагабы? 55 миң. Байдадың айнып калам ал дагы кошот. Саан уйларга, туугандар, лайкты басыңыздар, буюрса. Сура, сура, шашылган сура. Канча бересиң? Сура. Шашылган жокмун, ака, сурадым. Жок элең мен сураган. Майда канча бересиң? 100 бересиңби? Канча бердиңиз? 150 экен дейт. Турба ургачыбы? Эркек. Эркек. Канчанчы баласы экен? Турба канчанчы баласы? Убакыт болдап келдиң. Ассаламу алейкум, канча экен? Торпок эркек экен, туугандар. Торпок эркек. Канчанчы баласы? Мына аркадан сура. Канча болду, ака, ба? 155 миң. 155ке сата аласызбы? Разысыз. Торпок канчанчысы, ака? Үчүнчү торпок, а? Азыр плюс боозбу, эмеси билинбейт, а? Аңгыса коюлган дейт. Плюс бооз экен, туугандар. 155 миңге баа болуп атат. Торпогу эркек. Канча берип атасыз? Жакшы. Өтө жакшы. Ар бири шалактап калыптыр, ака. Я жок, мында бар экен. Я, ака, мына 110 миң, 111 миңге. Пулу канча экен, аба? 110 бердиңизби? 11. Торпок ургачыбы, аба? Эркек, эркек. Эркекпи? Тиши майда экен го. Тиши майдалап калыптыр, уже торпок эркек. Иш мында бар экен. Бизде жок мына. Киши ham 110 миң деп кетти, ака. Сүтү канча бар, аба? 10 литр бар да. Саар кеч, а? 10 товар дейт. Жок, эми муну бир керек үчүн кыласың. Ушул жерде баа болуп атат го. Канча бердиңиз, ака? Берсе аласың, берсе кете бересиң. 30 берсем көп айт. 30 дегенде 150. Көрүн көтө аз болсо атасың сен. 138 дейби? 5 кой берсең айтасың. Торпок эркек экен. 125 миң бериптир, туугандар. Торпок эркек экен. Разымы? Бересиң 20. Канча баа болуп атат? 105ке бериңиздер. Канча бердиң? 105. Торпок ургаачы эркекпи? Ургач. Канчанчы баласы экен? Үчүнчү. 105 багылдыбы? Торпок эркек экен, а? Канчанчы баласы бул? Сүтү барбы, жокпу азыр? Сүтү канча бар азыр? 105 000 баа болду, а кыскасы. Мынау саудасы бүтө элек дагы эле. 26 000 кылды, 126 000. Же, бул канча экен бул? 120. 120. Торпок ургач эркекпи? Эркек. Эркек. Канчанчы баласы? Биринчи баласы. Биринчи баласы. Буну багылды канча берди? 110 үстүгө чыгып атат. 110дан үстү, а? Булчу? 110. 100 000 камы бар. 100 000. Торпок ургачыбы бул? Бул кургач. Ургач экен, а? Канчанчы баласы бул? Биринчи. Биринчи, а? Сүтү канча бар булардын? 6-4, а? Жакшы. Буну канчага багылды? 80 000. Саудаңызды берсин. Саудаңызды берсин. Канча экен бул, досум? Ha? 140. Торпок ургач эркекпи? Эркек. Канчанчы баласы бул? 5. Сүтү канча бар? 8. Багылды канча берди? 104. 104 000 баа берди. Бешинчи баласы менен энди баса баштаптыр да. Бешинчи баласы дейт. Торпок ургач экен, бешинчи баласы дейт. Ше, пулу канча экен? 110 000 камы бар. 110 000. Канча сурады базар? 90 000. Сүтү канча бар? 7-8 бар. 7-8 сүтү бар, а? Жакшы. Саудаңыз берсин, ака. Кайсы кабар? Байкежи деген. Сен тартасың аны? Ооба. Тынбай көрөм да. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Лайктан басып туруң. Мына ушул жерде багылтабы дейм. Кайсы канча бердиңиз, ака? Экөөүнө 225 000. 225 000 жууна. Торпоктор ургачыбы же эркекпи? Эркек экен. 225 000 жууна. Орто жаш уйлар экен. Бул да эркек экен, туугандар. Жаш кандай экен уйлардын? Мына 3, мына 2. 3 2. Келсе ошого мен 3ке 2 кайылман. Сүттөрү канчадан? 225 000. Сүттөрү 5-6. Жакшы. Айбектин колун кармай эле, бир кармап коеюн деп сурап. 5-6 сүттөрү бар экен. 225 000. Торпоктору эркек, экөө тең. Алладан 112,5 миңден. 2-3 тууган уйлар, жаш уйлар экен. Бул канча экен? 150 000. Сүтү канча чыгат? Сүтү 10-15. Саар кеч. Торпок эркекпи? Канчанчы баласы бул? Төртүнчү. Канча багылды базар? Базар багылып атат ага. А, мына шулар багылтабы? Ал. Билелчи онда, а? Шеф, канча бердиңиз ака мынага? 130. 130 000 берди. Жакшы. Ассаламу алейкум. Бул канча экен? Эне бала 135. Наркы бөлөк болду. Бөлөк. Нал баласы, а? А, турпулак эркек. Канчанчы баласы бул? Төрт. Үч же төрт дейт. Сүтү канча бар? Ака, сүтү канча бар? Канча сурады, базар баа кылдыбы? Базар баа бердиби? Байкежи деген. Жакшы. Мекечи. Байкежи деген. Как раз сиз курактуу. Канча болду? 120 кем бар. Турпак ургачу эркек? Эркек. Канчанчы баласы? Бешинчи бала. Бешинчи баласы. Сүтү канча бар экен? Сегизде. 8 саар кеч. 8-те. Турпагынан сырткары 8 дейт. Жакшы экен онда. Канча баа кылды досум базар? 103 миң кылды. Канча? 103 миң. Тодаң берсин, а? Канча экен пулу? 110 миң. Турпак ургачыбы? Ургач экен. Канчанчы баласы экен? Төртүнчү. Сүтү канча бар? 6 литр сүт. 6 литр, а, жакшы. Канча баа кылды базар? 90 миң. Тодаң берсин, а? Жакшы. 90 миң берди дейт. Пул канча экен? 130 миң. Турпак ургач. Канчанчы баласы? Биринчи? Садыра Садырбаев азыр. Сүтү канча бар? А, 5-6? А, жакшы. 5-6 сүтү бар дейт. Биринчи баласы. Болса бергиле аба. Кара кыйындап. Эмчектер. Баа кылды, канча берди базар? 105 миңге берилбеди, а? 105 миңге берилбеди. Ооба. Байкежилер жазсаңыздар. Байкежи. Ооба. 98 берип атасызбы? 98. А, 110 миң. 110 миң. Турпак ургач эркекпи? Эркек экен. Канчанчы баласы? Биринчи баласы. Ооба. Бериң мага кызысына. Арака. Сүтү канча бар экен? Сайлек туугандан бери. Ондай ооба мына. Сайлек биз дейт. Туугандан бери. 110 миң баа кылтат. Мына шуну баа кылтат да. Канча бердиңиз? Канча бердиңиз? 128. 128. Турпак эркек ургачыбы? Ургач. Канчанчы баласы экен? Экинчи. Экинчи баласы. Турпак чоңоюп калыпты. 129 миң кылды туугандар. Лайк басып, лайктан басып туруңуздар, буюрса. Бизге колдоо болот. Пулу канча экен? Канча пулу? 130 миң. Турпак эркекпи? Канчанчы баласы бул? Бешинчи. Сүтү канча бар? Сүтү канча бар? Сүт 10 та саар кеч. Базар канча кылды? Сурайлык дейт. Туугандар, место тарыраак экен, айландырып тартайын десем. Пул канча экен досум? 140тан бар. 140. Турпак ургачу эркекпи? Эркек экен. Канчанчы баласы бул? Сүтү канча бар экен? 5 саар кеч, а? Жакшы. Базар канча баа кылды? Алды эмилеген. Содан берсин, а? Канча экен булу? 125. 125 кем бар. Турпак ургач эркек? Эркек. Эркек. Канчанчы баласы бул? 4. Сүтү канча бар сүтү? 4. Сүтү дагы 4. Жакшы. Базар канча берди? Базар канча багылды? 105 000 багылды. Жакшы. Соодаңы берсин, а? 105 000 багылды, туугандар. Турпак ургачы, эркекпи? Ургач. Канчанчы баласы? Биринчи баласы. Канча бердиңиз? 112 000. 112 000. Сүтү канча бар экен? 3-4 литр сүтү бар дейт. Жакшы. Ало дейсиз, чаласыз. Пул канча экен? Шуну багылтасыздарбы азыр? 200 ками бар. Канча бердиңиз? 5. 145. 145 000. Топок эркек экен, туугандар. Топок эркек экен, жакшы. Али баланы тартпаңар, мен тартпам. Болду. Канчанчы баласы бул? 7-чи баласы. 7-чи? Машалла. Байкеji деген. Ассалому алейкум. Пул канча экен? 160 ками бар деп. 160 кеми. 125ке берип. Топок ургач, эркек. Эркек. Канчанчы баласы? 3-чү. 3-чү баласы. Сүтү канча бар? 8-9 болуп калды. Кече 2 8 9 2 мал, а? 8 9. Жем жебейт бирок. Жем кыйла болду. 125ке деди. 125ке берип. Жакшы. Машалла, бул өтө чоң уй го бул. Канча экен бул досум? Кысыр боз. 3 айлык боз. 2 айдан. Эгесине тартып кой, эгесине. Бул канчасын туат? 2 баскан. Ha, 2 баскан. Швейцтен коюлган. Швейцтен коюлган, а? Букага. Багылды канча берди базар азыр? Базар баа бердиби? Берип атат. Бирок чоң уй экен, өтө эле. Бала айтып көрсө, сүйлөп туруп айтып, өз оозуна айтып. 122 000 бердим. Канча? 122. 122 000 багылыптыр. Бар dey. Бар dey. Бар dey. Канча экен булу? 140. Турпак ургачыбы? Канчанчы баласы? 3-чү баласы, турпак ургач экен. Сүтү канча бар? 8. Канча берди базар? Базар канча берди? Айтор, телефон кайда бунда? 8. Жакшы. Соодаңы берсин, а? 120 000 берди, туугандар. Кече бара албай калдым эле. Канча экен булу? Ha. Соода болду биякта. Турпак ургач, эркек. Ургач. Ургач. Биринчи баласы дейм, а? Канча бердиңиздер? Канча бердиң? Канча? 76 000. 76 000. Ше, пул канча экен мунун? 160. 160. Турпак эркек, ургачы? Ургач. Канчанчы баласы бул? 5-чи баласы, турпак ургачы. Сүтү канча бар? 12 литр. Саар кеч. 12 литр дейт. Базар канча берди? Айтарым, телефон кайда бул? 130 азыр. Соодаңыз берсин экен. 130 000 бериптир. Туугандар, буюрса, мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Алла ыраазы болсун. Лайктан комментарий калтырыңыздар.